Көл областынын Ак Суу районунун Маман айылынан болуп атам да. Келинчегим Ош областынын Кара Суу районунун Папан айылынан болуп атат. Көрдүңөрбү, сүйүү жердин алыс жакынына карабайт, сүйүү кары жашка карабайт, сүйүү даже, максат, улутуна карабайт экен. Мына, кудайга шүгүр, Кыргызстаныбыз көп улуттуу эл, бири бирибизге кыз алышып, келин алышып, мындай куда сөөк болуп атабыз. Бир кыргыз жигит кыргызда кыз жок калгансып, дунган кызды сүйүп калган экен. Ары өтүп баратса деле бир дунган кыз пияз отоп атат дейт, бери өтүп баратса деле пияз отойт дейт. Баягы жигит дунган кызды бетин карап алып, бир көрүү менен жактырып калат да, болду болбоду, ушу менин келинчегим болот деп, кыздын жанына басып барып: «Эй, чоң кыз, мен сени сүйүп калдым, кел, экөөбүз баш кошуп бактылуу жашайбыз», — деп айтайын десе, дунганча билбейт экен. Тиги кыз кыргызча билбейт, эмне дээрин билбей туруп калып: «Кой, ушу искусствонун тили бийик эмеспи, үйгө барып бир ыр чыгарып, ыр менен билгизейинчи», — деп туруп, үйүнө барып төрт сап ыр чыгарып, обонун жаратып, аранжировкасын жасап, эртеси аккордеонун асынып алып, баягы чыгарган ырын жаттап алып, дунган кыз пияз отоп жүргөн талаага басып барып, серьезный стойканы алып, кыргыз жигит дунган кызга минтип сүйүүсүн билгизип атат дейт. Дунган бири кызы сен болсоң, кыргыз бир жигит мен болсом, көңүлдөр туура келсең, ай, өмүр бою бир болсоң, өмүр бою бир болсоң, деп оперный голос менен ырдаса, дунган кыз да кыйын экен дейт. Кечке карап туруп, резкий артка бурула калып, койнунан бир комуз оңдонгон бирдемесин сууруп чыга калып, кыргыз жигиттин маңдайына тура калып, дунган кыз минтип жооп берип атат дейт. Чеснок, пияз айдайбыз, перецти белге байлайбыз. Чын көңүлүң бар болсо, чесноктой жайнайбыз. Чын көңүлүң бар болсо, чесноктой жайнайбыз. Чын көңүлүң бар болсо эгер, чесноктой жайнайбыз. Жайнайбыз, ай, жайнайбыз, жашайбыз, ай, жашайбыз, жыргайбыз, ай, деп экөө эки куплет ыр менен табышып алып, мына бүгүнкү күндө бактылуу жашап атышат дейт. Чесноктой жайнаган бала чакалуу болуп. Анысы кандай, мен дагы азыркы жаштарга көп балалуу болгула дегим келет. Балдар, үйлөнүп аткан балдар көп балалуу болсун, көп бир тууган болгон жакшы.